22 вузду уже, кудайым буюрса, жаап атыптыр. Мына соц тармактар жаап, 22 вуз. Ошол жерде дана коррупция бар болчу. Ошол жерден бар акчаны алчу, значит, ошол акчанын аркасында үчүн кечекиндей саботаж кылып туруп, атайын чыгып туруп айтып атат. Анткени алардын куйругун басты. Эми фарм компаниялар боюнча эмне деген аптекаларда баалар, баасы кандай, баасы кандай? Ушул эле зам министрлер кол коет да, могу бааны мондай коет десе, мейли деп туруп. А ким? Баягы эле карапайым эл да. Эмне, ошол аналгинди, 2 сомдук аналгинди 20 сомдон сатып алган, туурабы? Ошондой да. Анан ушулар ушинтип алып туруп, кечээ ушундай шоу эметип атат. Эми аш жакта деген бул келин менен жүрөт, тигини менен жүрөт. Ой, эркектик сыягыңар барбы? Эркекпи, жүрө берсин, эмне болмок эле керек болсо. Эркекпи, значит, жүрө берсин. Аны тим эле шоу кылып көрсөтүп, тим эле ошону жаман көрсөт. Наоборот, ошонун негизинде, наоборот, ошол кишинин абдыроюн көрсөтүп атат. Колуңан келеби, делай дегенде. Все, рахмат силерге.